Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров мамлекеттик органдарга кеңсе кагаздарын пайдаланууунун көлөмүн 2 эсе кыскартууну тапшырды. Ал кагаздын 2 бетине тең басып чыгаруу тажрыйбасын киргизүүнү милдеттендирди. Жапаровдун айтымында бул жөнөкөй чара учурдагы керектөөнү 50% кыскартууга, натыйжада бюджетте жылына 112 миллион сомго жакын үнөмдөөгө мүмкүндүк берет. Акылбек Жапаров электрондук документке өтүүнү тездетүү зарылдыгын белгиледи. Анткени 1 тонна кагаз өндүрүү үчүн 17 дарак, 35 миң литр суу, 4 миң киловатт электр энергиясы жана 240 тонна отун керектелет. Ал эми кагаз өндүрүшүндө көмүртек кычкылы, аммиак, сымап, нитраттар, метанол, бензол, диоксиндер жана башка заттар колдонулат. Финансы министрлигине мамлекеттик органдын кеңсе кагаздарын сатып алууга чыгымдар беренесин каржылоону кыскартуу тапшырылды. Мамлекеттик үлүшү бар ишканалардын жана акционердик коомдордун жетекчилигине мыйзамдардын өзгөрүлүшүнө байланыштуу сатып алуулардын жол жобосун иштеп чыгуу жана документти финансы министрлиги менен макулдашуу тапшырылды.